Ассалому алейкум! Оригинальный салат жасайбыз ушул продуктылардан. Бизге кызылча керек болот. Кызылчаны теркадан өткөрүп алабыз. Тоок эти, ышталган тоок этин кошобуз. Соломка туурайбыз аларды. Ошондой эле туурап алган соң соленый огурцы кошобуз, чеснок майдалап кошобуз. Укроп кошобуз. Жумуртканы соломка кылып туурап кошобуз. 3 килограмм кызылча менен жасадым. Тоок этин, зеленый горошек, картофельный фри, соленый огурец бир банка. Андан сырткары ошол укропту кошуп, жумуртканы кошуп, майонез кошуп, туз кошуп, аралаштырып, ошондой сочный, мощный салат болот, өтө даамдуу болот. Комментарийге келген каттардын негизинде кызылча салат жасадык. Аш болсун!